Бирөө ката кетирсе, аны жем эле отуруп албагыла. Сен эртең мындан көбүрөөк ката кетиришиң мүмкүн. Бул чындык да. Чукуп, анан мындай кылып, анан как будто оңдоп коюшта жүргөндөр бар го жанагычы. Жок. Баардыгыбыз ката кетиребиз, субханалла. Кыргызда сөз бар, мунун баарын мен азыр жалпылап туруп кыргызча айтып койгум келип. Мүдүрүлбөс туяк, жарылбас жаак болбойт. Кандай дейсиңер? Ал биздин акылман ата бабабыз ушинтип койгон экен, эй, мүдүрүлбөс туяк, жаңылбас жаак болбойт деген экен. Же барсыңарбы? Дагы бир жолу сурап коеюнчу, балким бардыр. Араңардан карап көрсөңөрчү, балким бардыр дейт го. Мына ушундай экен. Мен айтайын дегеним мынакей. Мен ушул хадисти эстегенде мындай кетирген катамдычы сразу айтып ийем, я Алла.